Жерде бир жылда төрт сезон бирдей келет деген, анан ишенген эмес элем. Соң-Көлгө биринчи жолу келип атам. Могу Асан, ал неме? Улан. Улан менин жакын, жакшы көргөн досум, эң жакшы көргөн досум. А атың ким? Руслан. Руслан. Улан менен экөө чогуу иштейт. Коллега. Коллегасы бул. Менин досумдун коллегасы. Анан бул? Замир. Замир Ахматали. Көрүп атабы? Биздин Соң-Көлдө бир күндө, бир суткада төрт мезгилди көрөбүз. 1 саат мурун күн тийип, футболкачан отурганбыз. Азыр курткаларды, топуларды кийдик. Азыр Эме уже. Эртең менен кайра күн чыгат, жаан жаайт, төрт мезгил да. Мен уже үшүп атам. Жаңы эле футболкачан отурбаңыз беле, эмнеге үшүп атасыз? Экинчи мезгилге өтүп баштады. Экинчи немеге өттү, ноябрга өттү бул жагы. Азыр бүткөндөн кийин декабрь, январь, чилде. Чилдеге качан өтөт? 2 саат. 2 сааттан кийин чилде болобу? Кар жайт азыр бүткөндөн кийин, болбосо жайдын чилдеси, июндун этеги. Бүгүн неме да? Бүгүн 23. 23. Кечээ неме болду, последний день. Эртеге.